kээде толкун, толкуса, толкунуна тең ортокмун. Турмушта канча жолдош күтсөм дагы, бир сырлуу мындай жолдош күткөн жокмун, деп атактуу акын Алыкул Осмонов айткандай, ысык көлдү кыргыз элине сулуулугу жана көрктүүлүгү менен айырмалык артып табигат кыргыз жерине бермет кылып берген. Атактуу жазуучулардын, акындардын, обончулардын ысык көл жөнүндө көптөгөн чыгармасы бар. Мисалы, өзүбүздүн жердеш жазма акын Мукан Аманатов атабыздын Көл кечи аттуу чыгармасы, Чыңгыз Айтматовдун Ак кеме ысык көл